Саламатсызбы! 16-апрелге карата 1xBetтен супер акция. Акцияга катышуу үчүн описанияда ссылка аркылуу өтүп, өз утушуңузга ээ болуңуз. Бүгүнкү Барселона менен Манчестер Юнайтед, Ювентус менен Аякстын оюнуна өзүңүздүн ставкаңызды коюп, уткуруп берген акчаңыздан 10 еврого чейин кайра кайтарып алсаңыздар болот. Ставка без риска. Акцияга катышуу эң оңой, простой регистрациядан өтүп, ал жака киргенден кийин быстрый депозит кейжи аркылуу Арланга кайрылып, балансыңызды толуктап алсаңыз болот. Назира Айтбекова: «Жүзүмө күлүп турган бет капты кийем». Назира Айтбекова: «Кээде жоопкерчилик артынбаган, ирелеңдеп жүк көтөрбөгөн, жөнөкөй, алсыз, назик, эрке, бирөөгө башымды жөлөй алган, эртеңки күндүн түйшүгүн ойлобогон кыз болгум келет. Артымда ата энем турат, бир туугандарым бар, досторум жардам кылат», — деп бейкабар жүрүп, өз доорун сүргөн жаштардын катарын толуктабаптырмын. Жардам күтпөптүрмүн, сурабаптырмын. Жалгыз жашап жүрүп, жалгыздык көнүмүш адатка айланыптыр. Жүзүмө күлүп турган бет капты кийем. Колум жооруп, чыпылдап, чекеден тер чыккыча турмуштун арабасын тырталактап сүйрөйм. Тиштерим тиштериме бүлөнүп, кабыргам майышып турса да, күлүп турган бет кабым кийилүү. Алсыздыгымды, бир буурчак жашымды бирөө жарым көрүп калса, өлбөгөн төрт шыйрагым калчудай ыңгайсызмын. Кол кабыш кылып, оорумду колдон алганга таң калып, тарс жарылам. Одоно, көзүмө жылуу учурабаган көрүнүш. Көнгөн эмесмин көмөгүңүздөргө. Жат көрүнүш, бирок ошол жат көрүнүштүн мынчалык жагымдуу экенин билбептирмин. Маалымат булагы: Аргумент kg сайты. Ырчы Чолпон Талипбек төшүн көрсөтүп, сүрөткө түшөм деп катуу сынга алынды. Ырчы Чолпон Талипбек бир учурда төшүн чоңойтуу максатын айтып, чоңойтконун да коомчулукка жарыялаган эле. Ал эми бул ирет Чолпон өздүк баракчасына сүрөт жүктөп, катуу сынга алынды. Анда интернет колдонуучулар: «Төшүңдү жапчы», «Ой, көрдүк эми төшүңдү», «Чолпон, уялчы, төш сенде эле бар да» деген сыяктуу пикирлерин жазып калтырган. Мындай билдирүүлөргө ырчы айым көңүл бурбагандай. Маалымат булагы: Аргумент kg сайты.